Эл ичинде козголгондон ариет, сен жөнүндө андай деп да, мындай деп айтылды окшойт. Ачуу таттуу далай кеп айтканда не, айнек көзүң өткөн соң арман каткан узун сөздү эбиреп, аныбыздан алмакпыз не каниет? Таттуу кызы болсунчу деп элинин таттуу бөбө атын койгон ата энең таттуу болуп өстүң. Мүмкүн, бу да айып, бу тирликтин катаалдыгын билбеген, сырын сыртка чыгарбаган атпай журт кош дей албай шашып калды апкарып. Көзгө тартып көрк келбетиң айпери, жибек мүнөз пейилиңди ак жарык. Мөөрдү ойносоң, эл ынанып мөөр деген, чынында да сен ак мөөрдөн кем белең? Чырай менен, өзүңдөгү мээр менен биздер үчүн биздин күндүн мөөрү элең. Өзүң түзгөн элестерди бүрдөгөн сенин дүйнөң эмгегиң сиңген эл менен Ала Тоонун тоо суулары токою шыбыр кылып айтып турар жел менен. Шыңгыр үнүң жүрөк черткен лирадай, акын жазган терең ырдай сыргабай, ажыраган айнектей бир кызынан эл сезимин ким тура алмак ырдабай? Ай чачыбы, күн чачыбы, кайсы гүл таңдын үрүл бүрүлүндө гүлдөгөн, азга туруп, анан өзүн таптырбай, ал жашынмак ойнойт экен күн менен. Сен ошол гүл, гүл да эмес, нур элең. Нур болбосоң, жанга айткысыз сыр элең. Дагы арылап салыштыруу издеген акын сенин жарыгыңды бир гана теңээр мүмкүн жан жашарткан ыр менен. Чулп деп акак түпсүз көлгө чөккөндөй, жазмыш сага артык өмүр эп көрбөй, биздин жээкке азга келген ак куудай, биздин бакка бир күн конгон кептердей. Же табият сага каарын чачтыбы, же тирилик кирдеттиби бир күнүң, карлыгачтай канатыңы бир сермеп, кайтпас закым караңгыга сүңгүдүң? Кайсы таң бул, кайсыл үрүм, кай бүрүл? Жылт деп өткөн, үрп деп өчкөн бир өмүр кыйры кырдуу кыргыз элдей кыртыштан качан эми гүлдөөр экен сендей гүл?